Москвада эмгектенип жүргөн мекендештер, бүгүн биз ВДНХ метрого келдик. Элдерибиздин, биякта иштеп жүргөн мекендештерибиздин маанайын билели деп. Эми көрөбүз, чогуу күбө болобуз. Кстати, айта кетчү нерсе: урматтуу аял заты, урматтуу асыл зат айымдар, сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Башталсын. Аял күнсүң, аял жайсың, аял күнсүң, аял дебе, аял эне, дүйнөдө теңдешсиз асыл жансың. Баракелде. Кичинекей кезде асфальт салайын. Көзүм. Жок, берсе салайын. Жок, түшүп калыптыр бир көз. Мындай кылчу да. Айо, блин, жоготуп алган. Ошентчү эле силер да мындай эме, мындай катат. Силер көзүңөр жаап турасыңар, катат дагы, анан беш тилек айтат. Анан бирөөсү кайсынысында болсо, ошонусу кабыл болот. 8-март эл аралык майрамы менен куттуктайм чын жүрөгүмөн. Ушу талаа түздө жүрүшөт, эсен болушун, тапкандары өздөрүнө буйруп, насип кылсын. Рахмат. Сиздин дагы майрамыңыз менен. Рахмат, рахмат чоң. Мейлиңиздер, ишиңиздерге ийгилик. Мындай эле тамаша. Саламатсызбы, эже, майрамыңыз менен! Рахмат. Жакыныраакчы, эже. Ой, эже, саламатсызбы, майрамыңыз менен! Бир эки ооз сөз сүйлөп кетпейсизби камера алдында, эми куттуктап, мына каалоо тилек дегендей? Эмне дебейби? Билбейм, эмне. Жалпы кыргыз элиме, аял затына баардыгына жок 8-март майрамы менен куттуктайм баардык аял затын. Чоң рахмат, сиздин да майрамыңыз. Эч качан оорубаңыздар, тынч болуңуздар. Рахмат. Эми сурай берсем болобу? Болот. Бул тааныш кызыңызга арнап бир нерсе айтып берип койбойсузбу эми? Эч нерсе айта албайм. Эмнеге эч нерсе айта албайсыз? Ырдап деле. Ырдап берип коесуз. Жок. Эмнеге? Приложение кылып салбайсыңарбы? Эмнеге? Мейли, чоң рахмат. Бир куплет ырдап берип койбоймунбу? Жок, мен ырдап берип коеюн, сиздер угуп койбойсуздарбы? Да, саламатсызбы, майрамыңыз менен! Рахмат. Аял заты негизи кандай биздин апабыз, эжебиз, карындашыбыз туурабы. Ошого мындай сизди да майрамыңыз менен куттуктайбыз жана сиз дагы бир элибизди жакшы бир кыска нуска куттуктап кетпейсизби, аял зат? Не дейсиз эми? Биринчиден, ушу аял заты апаларыбызды, энелерибизди, эжелерибизди, сиңдилерибизди баарын бүгүнкү майрам менен куттуктайбыз. Баарына ушу ден соолук, заманыбыз тынччылыкта, токчулукта жүрө берели. Ишиңерге ийгилик. Чоң рахмат, сиздин да ишиңизге ийгилик, эжеке. Достор, бүгүнкү жалпы асыл зат айымдардын майрамы менен куттуктайм чын жүрөктөн. Баарыңыздар аман болуңуздар, бар болуңуздар. Сиздин да майрамыңыз менен. Рахмат. Эле мындай эле бүткүл аял затын куттуктап коет эле. Эгоистично эмеспи мындай? Хорошо, макул. Ошол, эмне дейбиз анда, ошол бүгүн ушул бүткүл эмеде 8-март, бүткүл апаларыбыздын, эжелерибиздин, ага энелерибиздин, жеңелерибиздин, жеңешаларыбыздын 8-март майрамы менен куттуктайбыз. Дайыма ушундай жакшы күндөрдө жүрүшө берсин, ушинтип мындай жадырап жайнап дегендей да. Ушул биз эми бул жака эмне деп келдик, жумуш иштеп келдик. Эми могу жумуштан чыгып алып, ушинтип майрамдап, эми эл катары жүрөбүз жакшы күндө. Жакшы. Жакшы каалообуз ушул биздин. Рахмат. Мына оригиналдуу бир ыр деле бир. Бизде анча эме. деле ыр, андай деле талант жок болчу бизде. Жана эме, базарда өзбектер монтип эткенде, аке, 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 коюң. Аял бар үйдүн куту бар демекчи, дүйнөдө аялдар бар болсун гана, жашай берсин демекчимин. Ушу баардык аял затын бүгүнкү 8-март майрамы менен куттуктап кетем. Чоң рахмат. Алуучулар, сүйүктүү достор, көптөн бери видео чыкпай калды YouTube каналыма. Ошондон бир аз тынык болуп, ооруп, сыркоолоп, кыскасы, ар кандай нерселер менен алектенип, колум бошобой калды, кечирип коюңуздар. Мындан кийин дайыма видео чыгарып турганга аракет кылам. Не складу.